700 сом бир чучук, э? Рахмат. 700 сомдон болуп атат бир чучук. Килограммы 1000 сомдон, туугандар. Бройлерби? Мындай эле, домашний. Жайылган индюк. Канча килограмм чыгып калат? 16-17. 16-17. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 30-декабрь 2022-жыл, Бишкек шаары, эт базарды көргөзүп өтөбүз. Чучуктардын бааларын билебиз. Андыктан бизден алыстабай, каналга лайк басып көрүп туруңуздар. Эгер каналда жаңы болуп жатсаңыздар, кызыл подписаться кнопкасын басып коюп, жанындагы коңгуроочону басып койсоңуздар, ошондо бизге катталган болосуздар. Биз киргизип бараткан видеолорду өз убагында көрүп турасыздар. 30-декабрь, дагы кайра айтайын, киши көп. Бул жерде, туугандар, 550 сомдон килограмм койдун эти, козу бир туша 9000 болот, э, байке? 9000 сом. Канча килограмм чыгып калат? 16-17. 16-17. А койдуку барбы, байке? Бул козулар. Койдуку канча болот? 10,5. 10,5 миң сом. Мына, туугандар, ушундай алган выгодно го дейм, э, байке? Живойдон туш арзан да. Туш арзан, э? Бул 10,5, э? 10,5. 10,5 миң сом. Мынакей, койдун баасы килограмм 500. Булар кой 480. Булар 480 сомдон деп атат. Мына, байке, 480 сом. Рахмат, байке, соодаңыз болсун. Соода болуп атабы, байке, кандай? Болот, болот. Жаңы жылга. Рахмат, соодаңыз болсун. 700 сом бир чучук, э? Рахмат. 700 сомдон болуп атат бир чучук. Килограммы 1000 сомдон, туугандар. Бул жерде да турат, сразу жасатып алсаңыздар да болот, туугандар. 70, 580. Так, бул асты 580, үстү 570, э? Уйдуку, э? Уйдун эти 580, 570, туугандар. Кандайсыз? Жаңы жылга жакын кандай болуп атат соода? Жаңы жылга жакын жакшы, шүгүр. Болуп Аллага атабы? шүгүр, соода Жакшы. болуп атат. Соодаңыз болсун, байке. Так, астылар, асты канчадан? 450дөн. 450 жылкы, э? А үстүчү? Алар арзан, алар уже 380, 400дөн. 380, 400, 550дөн, э? Булар 550дөн, учалар тартыңыз. Уча маалар, э? Учалар, туугандар, мынакей. Эттин баасы бүгүнкү күндө ушундай болуп атат. Так, телефон номер, эгер кимге уча керек болсо, ушул байкеге кайрылсаңыздар болот. 700 0700 57 57 49 49 99. 99. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Сиз өзүңүз соёсузбу? Каяктын жылкысы? Кочкор. Кочкор, ат башы, э? Жакшы, мынакей. Өзүбүз соёбуз адалдап. Адалда өзүңүздөр соёсуздар. Ушул байкеге кайрылсаңыздар болот. Чучук жок, э? Чучуктар тиги жакта бар. Болду. Мынакей, эттин баалары ушундай болуп атат. Чучуктун баалары 1000 сомдон, э, килограммы. Биз сатпайбыз, биз эт сатабыз. А, болду, кечиресиз. Бул ким сатат чучукту? Болду, хорошо. Биякта кишилер көп экен, туугандар. Мешать этпей эле коелу. Ассалому алейкум, байке. Могу чучуктун баасын айтып коюңуз мага. 1000 сом. 1000 сом килограмм, э? Бирөөсү канча сом болуп калат? Ар кандай чыгат? 600, 700. 600, 700, 800 сомдон, э? Рахмат, рахмат, байке. Мынакей, ушундай болуп турат бүгүнкү күндө. 80, э? Сулук эт 580. Булары, булар да 580. Жакшы. Буйдун эти 580ден болот. Айке, ассалому алейкум, бааларын айтып коюңузчу. 580, 590. 590, 580. 100, 450, 480. 400, 400 сом, 450, 480, э? Жакшы. Сан эттер канча, сан эттер? Сан эттер 500 сом. 500 сомдон койдун эти, сан эттер 500 сомдон. 5,5 миң сомдон индюктун эти. Бул эмне, бройлерби? Мындай эле, домашний, жайылган индюк. Бир калга басканда, э? Быйылкыларбы? Семиз, семиз экен, э? 5,5 миң сомдон. Чүйдүкү дейт. Бирөө канча чыгып калат, байке, килограмм? 6дан ашык. 6 килограммдан ашык, 6,5 деп атат. Чыгат, э, же? А булар кимден, байке? Баалар айтып коюңузчу. Балар 4000, 3800 бар. 3800 сомдон, бул 4000 сомдон. Мына, индюктун баасы ушундай болот. Сиздики канча килограмм чыгып калат, байке? Билбей калдым. Булар жаш, быйылкыларбы же бир кара басканбы? Быйылкылар. Быйылкылар, э? Жакшы, рахмат. 1 литр май 150 сомдон. 150 сомдон 140. Могу 260 сомду канча литр? 1,8дер. 1,8дер, э? 5 литрлик майлар болсо 620 сомдон. Ушундай болуп атат. Так, жазылып турат, мука. Казакстан, биринчи сорт 50 сомдон. Мешок 2000 сом, а? 2000 сомдон болуп атат. Высший сорт 60 сом килограмм. Ундун бааларын билебиз, ундун бааларын. Бул жерде цесна 60 сом экен. Биринчи сорт 55 сом, Сары Арка дейт. Ушундай болуп атат. Ошо боюнча турат, э? Кымбаттабайт. Кымбаттабайт. А тигейин Кымбаттабайт го, мен билбейм, мен реализатормун. А негизи жаңы жылдан кийин кымбаттайт деп айтышып атышат, э? Кымбаттагандарды эметиш керек. Наказание. Наказание? Мына байкем. Так, 60 сом, 55 сом биринчи сорт. Бешкилдик ун бар. Акундуку биринчи сорт 45 сом, туугандар. Биринчи сорт Казакстан 50 сом. Бир мешогу канча сом болуп калат? Кымбаттабай да, кымбаттабай эле койсун. 800, 1900. Мына ушул байкеде 1800, 1900 сомдон болуп атат бир мешок ун. Ылдый жактарда 2000ден болуп жатат. Достор, колдон келишинче аракет кылып тарттык. Ката кемчилик болбой койбойт. Болуп калса алдын ала кечирим сурайбыз. Күрүчтөрдүн бааларын көргөзүп өтөйүн. Өзгөн 150 сом экен, өзгөн 160 сом, өзгөн 170 сом. Ак турпак 140 сом, Баткен лазер 175 сом. Ушундай болуп атат. Так, чайлар. Чай Китай дейт, 850 сом, чай 850 сомдон, чай зеленый 400 сомдон. Ушундай баалар. Бул жерде күрүчтүн бааларын көрөбүз. Гречка 120 сом. Бул жерде лазер 190 сомдон. Бул жерде Ташкент лазер 180, учук туугандар. Советтик экен 170 сом. Какырдыкы 170тен. Мына ушундай болуп атат. Пшено тару 65 сом, будай талкан 60 сом экен. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Сиздер менен Данияр болду, автор каналы. Эгер каналда жаңы болуп жатсаңыздар, сөзсүз түрдө бизге катталып кетиңиздер. Оң жакта кызыл подписаться кнопкасы бар, ошону басып, анын жанында коңгуроочону басып койсоңуз, ошондо биз киргизип бараткан видеолор биринчилерден болуп барат. Ошондо сиз биринчилерден көрүп турасыздар, туугандар.